Sizce kaç adam batat? Çok işlerdi. Çok işlerdi. Notustan işim batat diyorum. Göygöyler sop tutumunda da köp. Кеңсе буюмдарынын жетишсиздиги, катардагы кызматкерлердин эмгек акысынын аздыгы, сот чечимдерин аткаруудагы тоскоолдуктар сыяктуу бир топ маселелер бар. Ал тургай айрым жергиликтүү соттор жаңы имаратка муктаж. Жогорку соттун төрайымы Нургүл Бакирова аймактарды кыдырып, көйгөйлөрү менен таанышты. Бул ирет Чүй облусунун райондоруна кайрылды. Канча помощник бар эле? 3 помощник баштап. Сот жана укук коргоо ишин өркүндөтүү маселелери боюнча кеңештин отурумунда бийликтин бул бутагына бир катар тапшырмалар берилген. Эң негизгиси адилеттүү чечимдердин кабыл алынышын камсыз кылып, жарандардын сотторго болгон ишенимин жогорулатуу, сапаттуу чечимдер жана алардын аткарылышы судьялардын гана эмес, тармактын ар бир кызматкеринин ишине байланыштуу. Бардыгы өзүнүн ушул талашын чечүү үчүн аргасы кеткенде, ушул чарчаганда, психологиялык оор абалда келишет. Ошондуктан аларды туура кабыл алып, туура түшүндүрүш керек. Өзүңөр таза болсоңор, коркпой, үркпөй, адилеттүү, негиздүү, мыйзамдуу чечим өкүмдөрдү кабыл аласыңар. Айрыкча иштерди даярдоодо процесске. Протоколду убагында жазууда, тараптарга сот актыларын убагында берүүдө өтө кылдаттыкты талап кылат. Азыр талап башка. Азыр мурункудай иштебейбиз. Азыр бардыгыбыз бир адамдай болуп бир максатты көздөп ушул сот тутумун абийирин көтөрүүдө, реформаларды жүзөгө ашырууда, жакшы нерсени жайылтууда баарыңар бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып иштешиңер керек. Мурда мындай жергиликтүү сотторго төрайымдар, төрагалар келишчү эмес. Бүгүн мына келип ар бир сот судьялардын көйгөйүн, аппараттардын көйгөйүн угуп атышат. Бирде эм баягы сот аппаратылардын көйгөйүн айлык акыда. Экинчиси жаңы эле айтылып аткан сот залында констовар, кабинет аз болуп атат да, аябай кабинеттер. Сот залы аябай тарч. Мисалы архив боюнча айта турган болсок, республика боюнча мисалы следователдер бизге запрос менен кайрылышат да. Ал учур мененге да бүтпөй 2-3 күнгө чейин кармалганга, анткени биз архивте көп жылкы материалдарды издеп табабыз. Автоматташтырып мына ошол система, эгерде кудай буюрса ишке кирип калса, бардык иштөө жагдайлары жеңилдейт деп ишенебиз. Ошону эртелетип ишке киргизип алсак абдан жакшы нерселер түзүлөт. Жаңы баш мыйзамда сот тармагынын укук милдеттерине байланыштуу да өзгөрүүлөр бар. Жогорку сот мындан ары мыйзамды демилгелөө укугуна ээ. Учурда судьялардын ишин баалоонун жаңы ыкмасы каралып жатат. 2020 жылы сот чечимдерин аткаруу кыйла төмөндөгөн. Эми аларды көзөмөлдөө укугун судьялардын өзүнө ыйгаруу максат кылынып жатат. Акыйкат чечимдерди камсыз кылууда фемиде өкүлдөрүнүн дарамети, калыстыгы менен бирге тиешелүү шарттардын да болушу зарыл. Көзмө көз сүйлөшүп, ошолордун көйгөйүн ошол өздөрүнүн ооздорунан угуу үчүн жүрүп, андан сырткары билесиңер, ошол жаңы конституция кабыл алынган, ошонун негизинде азыр бир топ биздин мыйзамдар өзгөрүүгө дуушар болууда. Биздин мыйзамдар өзгөрүү менен бир топ биздин өзүбүздүн дагы ишибиз өзгөрүлүп атат. Материалдык техникалык базаны өркүндөтүү боюнча, санариптештирүү боюнча булардын өздөрүнүн жанагы реформалары, мисалы сот тутумуна кирген структуралык подразделенияларда иштеген ошол эле сот аткаруучулар, сот пристав тарын иштери боюнча дагы бир топ ошо өзгөртүүлөрдү керектүү мындай сунуштарды, пикирлерди эске алуу менен азыр ошол жаатта чоң иштерди баштаган жатабыз. Санариптештирүү иши сот реформасынын артыкчылык берилген багыттарынын бири. Судьялардын чечимдерине карата күмөн саноолорду азайтуу үчүн сот залдары видео фото жабдуулар менен камсыз кылынган. Мунаса таба албай жаткан тараптар отурум учурунда тартып алынган тасманы алышса болот. Бул чечим кабыл алууда кандай жүйө далилдер эске алынганын талдоого мүмкүнчүлүк берет. Жалпы өлкө боюнча дээрлик бардык сот залдары камсыз кылынды. Алардын 77'си толук ишке даяр болсо, калган жарым үчүн адистерди окутуу жүрүп жатат. Эми архивде кагаз жүзүндө сакталып турган миллиондогон иштерди санарип форматка өткөрүүдө максат кылынууда. Ошо эмки жылга аракет кылып атабыз, оцифровканы баштаганга. Оцифровка ушул бүт Кыргызстан боюнча ар бир райондо архивтерди, кагаз архивтерин электронный форматка өткөрүш керек. Биринчиден бул ушул өзүнүн сотторду тез информация боюнча алыш үчүн. Анан жанагы АИСУТ деген система бар, ошол АИСУТ ушул архив жанагы маалыматтарды
пайдаланыш үчүн 2-3 күн суткалап кээде запроска жөнөтөсүн, ал запрос айлап кетет башка райондорго. Ошону онлайн түрүндө бат маалымат алыш үчүн ушул архивге өткөзгөнгө болот. Сот тутумунун өкүлдөрү мындан ары кызматка негизделген милдеттерин гана аткарып чектелбестен, кылмыштуулукка каршы башка аракеттер да жасалат. Мыйзам бузуулардын коомчулукта көп катталып жаткан түрлөрүнө карата кандай жазалар каралганы тууралуу элге түшүндүрүү иштерин жүргүзмөй болушту. Калыгул Асанбаев, Азамат Жапаков, Алатоо 24.